Тээ ал мустактан бери Айкөл баянын айтууга белсенген ар бир инсандын көкүрөгүнө жараткан Манас атабыздын айбарлуу элесин сүртүп кетмейинче, эч качан манасчы болбогондугу тууралуу маалыматтар сакталып калган. Илим менен билим өнүгүп, акылыбыз айды чапчып жатат деген азыркы мезгилде да манасчыларыбыздын негизги дээрлик баардыгы Айкөл ата жөнүндө түш көрүп же болбосо аян баянга эгедер болгондон кийин гана Манас айтып калдык деген маалыматтары айтылып келе жаткандыгы бүгүнкү жашоо чындыгы. Жусуп атанын өмүр өрүшүндө мына ушундай маалыматтар болду беле деген суроо узатып, ага жооп алганбыз. Муну баардыгыбыз чогуу тыңшап көрөлү. Мен эми өзүм эле куру калбадым, үч сапар түш көрдүм. Тетиги теректи сатып алды дегенди мен ичимде жүрүп, дагы ошол жака бир барып калдым десем, мага бир киши оозума кырманда ятып, кырман кайтарат элем, чийки буудайды кууруп эле оозума салып берди, анан манасчы болуп калдым деди. Мага эч ким эчтеме берген жок. Үч сапар учурадым, эч ким эч нерсе берген жок. Ошо кандай болуп учурадыңыз? Күндүз салт түштө атам Меккеге барып келген. Күндө киши, күндө киши, күндө келип учурашабыз деп. Ал киши китепке амырак киши эле, энем экөө да ошондой кишилер экен. Киши китеби жок болсо эле, Балбай агам көп китептерди таап барып коюптур. Арабтарда мындай хикая китеп өткөзү көп болот экен. Урус китеби да көп экен. Рүстөм Дастан дейт экен, Сейит Баттал Касы дейт экен, Чаар Дербиш дейт экен, дүйнө кыркып кетип чогулган кишилерди. Алтынбаш дейт экен. Ушундай китептер көп экен. Ошондой китептерди алып келип койсо, ошону окуп бер дечү. Окуучумун, ятып уктап калыпмын күндүз. Ошо түшүп кооп атканда кообурап сүйлөгөн болушум мүмкүн деп ойлойм эле. Кооп эшикке чыга калат экенмин, эшикке чыга калсам, намазшам болуп калыптыр. Кыргыз адатынча көгөнгө жипке малын тизип алып саап атыптыр. Бир жайдак карагер ат минген, өңү чаар бир киши эле ушу эшиктин алдында, көгөндүн жанында туруптур. Барып эле баягы кишинин атынын чылбырынан кармасам, мага колум менен немесинен, суулугунан мындай сараңдап турган суулугунан кармасам, колум жетти, тизесинен сыйпылайын десем, бул колума которуп, колум тизесине жеткени жок. Сосын: «Эй, бала!» – деди катуураак эле. Ал чочуп кеткенсип, «Көрдүңбү тетиги беш кишини?» – деди. Тетиги шымалды карап беш аттуу киши туруптур. Караанын гана көрдүм, нары карап турган, бери карап турган өңүн жүзүн да көргөнүм жок. Тетиги боз аттуу ак кийимдүү киши Манас деген ошол. Сал тепе тең эмес, биринен бири кемирээктен турат. Ошо көзүмө көрүнүп эле турат. Тетиги жанындагы боз атчан аксакал киши Бакай деген киши. Анын мына жагында сары атчан киши Алмамбет деген, ошол угуп алаттарын. Могу жакы көк ала атчан киши Чубак дейт. Тетиги көк атчан кишини Сыргак дейт. «Көрдүңбү?» – деди. Кошой жокпу анда? Жок, кошойду айтканы жок. Айтпаганда мени деди. Көргөнүм ошол. Же атың ээрлүү экен же эмес десем, менин атым Рамандын Ырчулу деген болом мен. Жол тартып келе айтып, туура келип калып, ушундай өттүк. Эми жана ошо Кутбай жакка карай баратабыз деди. Бастырып кеткенде көргөнүм жок. Ошол уккан эгебим ошол. Ушу кубуруп кетип ойгонупмун, ойгонсом, ушинтип кожуроп кеп салган окшоймун. Атам: «Кемпир, бир мал алып келчи короодо». Козалды түштүктөгү бак экен ошол. Бир малын сойду. Беш эле үйлүү киши болчу, ал жерибиз татаал болгон үчүн ал жерде 90дон чогуу конуп ала турган конуш койдук алды. Беш үйлүү кишини чакырып, тамагын берди. Биринчи көргөнүм ошо болду. Экинчи көргөнүм, башыма калпак кийгизип, өзүмө Манас жазгызып, могу артышка алып барып коюп, 5-айга бир деген күнү какшалык алып келип коет, жер иштөөчү бака башталат экен. 9-айга 20 деген күнү артышка алып барып коет. Ошондой. Болуп аткан убакта ушу өзүмдүн эле айылыма келген экенмин. Өзүмдүн айыламда жүрүп, суунун боюна түшсөм, мен деле бир ат минип, мен кандай ат экенин билбеймин. Бир калпактан эле киши, кара чапан, чоңураак киши экен, келип айтып эле, ошонун ары эки, бери эки, ушундай кетип оодарыштык калып калдым. Ошо болду, ошол түштү көрдүм. Ошо артышта ал түштү жеримде деп көрдүм, артышта көрдүм. Мамбет Айсы раис деген Кызыл Суу жаңыдан область болгон экен, ошонун бир раиси бар эле. Биз Манас группасында иштеп аткан 27 киши элек, 27. Ар күнү ишемби күнү, жекшемби күнү келип алып эле, кечке эле ошол биз менен бараңдашчу эле ошо Мамбет Айсы раис. Анан ошондо келип бараңдашып олтуруп, түш көрдүңөр, эмне деп түш көрдүңөр, канча чоң Манасты көрдүң, канча чоң Таласты көрдүң, ылаң кылдың деп, же шылдың кылып аткандай белгисиз. Биздин ичибизде беш аял, беш эркеги, 10 окуучу, эки мугалими менен 10, 12 кан-суудан бар болчу. Расмий эме кылгалы келген бир куйсу, бир кан сууда болгон үчүн 14 киши ошо кан суу тарапындагылар элек, мектеп немелери. Ошонун бирөө могу мугалимдин бирөө могу Самандын атасы Сакен Өмүр деген киши болчу. Бирөө Кужуңка деген бар, азыр Бейжиңде де тиги Мырзабек деле билет, Куйсу өзү. Ошол киши болчу. Бирөө аял болчу. Лаң айым деп келип кетип жүрөт го ошол жерде. Ошол кыз болчу. Изилдеп аткан Кытайдын жакшы улуу. Тааныйм. Деген бар. Анан мен түш көрдүм дедим. Эмне түш көрдүң деди. Ушундай ушундай түш көрдүм деп боодашканымды айтсам, Токторов деп бир киши бар эле, көрсөтүп кетип калды. Бул түштү жоруса, мына бу Үсейин ажы жоруйт. Үсейин ажы жорубаса, андан башка жоруучу киши жок. Эмне деп көрдүң түштү? Көрүпсүң, көрүп түштү деп ошентти. Үсейин ажы: «Эй, сен өзүң эмне дедиң? Ар кандай киши Юсуп пайгамбардын түш жоруш китебинде, түш табири деген китепте. Ар кандай жакшы түш көрсө дагы, жаман түш көрсө да, ойгонгондо киши өзү анализ кылбай, аны тегеретип көрбөй калбайт. Тегеретип көрбөгөн түш түш болбойт ал», деп ошондой деди. Тегереттим десем, эмне деп тегереттиң дейт. Манас деген тирүү болуп, калктын бир калканчысы болгон киши экен могу. 27 киши олтуруп ошон үчүн могу жерде. Манас мени алып ыргытып ийсе, мен өлүп калат элем. Кетет элем. Манаска иштей албай. Манасты мен оодара тартсам, Манасты оодарып максатыма жеткен болот элем. Я киши келтирди, же мен неме кеткен жок. Өмүр бою Манас деп эле бара болуп калат окшоймун мен. Өзүм ушундай деп жорудум дедим. Жоруйдуган жер жок, рас ошол эле деп койду ал киши. Ошо менен тим болуп калдык. Үчүнчүсү, китеп бүтөп болгусу 84-жылы баары жогун өткөзүп берип өкмөткө. Мен айырбач болгон бир токойдо жөө айтсам, жаңкы кечүүсү Бек Бочанын тораты деп тариф кылынат. Ушу Бек Бочанын мындай келе айтсам эле, могу жака ийгимде эле бир неме жаркырайт, мындай карасам эле бир теректи асылуу. Маңдайына, көкүлүнө мындай тарткан немеси, ошо сере бар экен, ошо ак күмүштөн экен, ошонун бетине Бек Бочанын тораттын жүргөнү көкүлдүгү деп жазып, чылбыры менен, тизгини менен асып коюптур. Ошону алып, ийгиме салып алып эле кетип калдым. Эми бүгүн ошону эптеп калк кара ташкилатка айтылып калганы, ошол жүгөндү алып кетип, көтөрүп кеткеним үчүн илинген экенмин деп ойлойм. Кудай тилегиңизди берсин. Мындан башка оюм жок. Аксакал, мындай болду, тиги Улчатта болгон кыймылда тиги туугандар аябай жакшы Манастын рухун көтөрүп, жакшы кыймыл болду. Баардыгыбыз кубанычтык. Кубанат. Анан Улчаттагы туугандар, ушу Кыргызстандан келген туугандардын баары сизге атайын салам айтып жеткизип койсоң деп мага. Саламат болсун, аман Салам болсун, бала айтты. баркасыма. Анан өзүңүздөн суранганмын, тиги Кыргызстанга баргалы атам, мындай барып келдим деп. Анан бул кишилер Сизди деп атайы ушу Акчигер келип, сиз менен Алыс жерден келишиптир бара бала. Анан Эми мен баягы тоонун даңкын алыстан жок, жанына барсаң, бир дөбө. Элдин даңкын алыстан жок, жанына барсаң, таягын сүйрөгөн бир койчу деген көөнөлөрдүн калган лакабы бар. Ал ырас кеп. Ошолордун оозунда, ушундай лакаптын оозунда көөнө атын алыстан жок, жанына барсаң, таягын сүйрөгөн бир койчу десе, калкка ээ болгон койчу болот. Таягын сүйрөгөн бир жылкычы же уйчу деп койсо, катарда жок болот. Манас атанын баянынан бир эки ооз бир жорго сөз менен айтып койсоңуз. Жорго сөз айтканчалыгым калбады. Аны айтып жашырып ала турган жерим жок. Албаганы мага көкүрөгүм кыркырап атпайбы, жанымда олтурам. Ал бир кесел экен. Кеселди озоро тартсам, мен анын үстүнө чыгам деп айтыш адам баласына тил кишиге. Ооба, биздин элдин башына аман болуң. Манас бир оодарылып алды. 10 000 адамды чыгарып, абдан катуу Манас айтып, көзүбүзгө жаш алып, Манас атабызды көргөндөй болдук. Ошонун башында сиз турасыз. Мынабу Султан деген инибиз ушул бир 20 жылдан бери кыргыздын тарыхын казып, дүйнөнү кыдырып жүрөт. Биз ниет кылып, ушул тойго катышканча сиздин колуңузду кармап, батаңызды алабыз, өмүрүңүздү тилейбиз деп келдик. Кудайым сизге да өмүр берсин, кемпириңизге, неберелериңиз. Сиз ушул бир 20-21-кылымдын улуу инсаны, улуу манасчы, улуу коомдун адамы катары бизге улуу болуп жүрө бериң. Сизди биз дайым унутпайбыз. Ооба, сиздин колуңузду кармаган да бар, кармаган 5 миллион калкыбыздын келсе, бир 500ү келгендир. Калганына сиздин ушу саламыңызды жеткизебиз. Бир ак батаңызды берип коюңуз. Кана. Дагы бир бата берип коеюн. Ынтымаңар бирликте болсун. Укук барда бар го. Мына ушулар бир алты бирлик дегенди, алты уруунун бирлеши дегенди бир кеп кылсам, Акназар койчу деген бирөөңөр макала кылып дагы улуман кылып жаздыңар го, жазып чыктыңар. Ошондой кылып талап кылган мага бала кыргыз үчүн иштеп атса, энесинин сүтүн, атасынын тамган канын актап аткан бала экен. Калган улутту кошуп койчу. Ушу баардыгыңар ынтымаңарды бирлештирип, дөөлөттүн бирлигин колуңарга келтиришке тырышкыла. Мына, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз азыр ушул Акчий ооданынын борборундагы Акчий деген айылдагы жашаган Жусуп Мамай атанын үйүнөн чыгып келе жатабыз. Азыр эле өзүңүздөр кадрдан көргөндөй, Жусуп атанын алтын шилекейлерин чачыраткан акыл эстүү философиялык сөздөрүнө өзүбүз күбө болдук. Мына ушундай сыймык, ушундай урмат биздин жалпы Кыргызстаныбыздагы ар бир кыргызстандыкка, ар бир кыргыз атуулуна насип этсе экен деген тилек менен биз сапарыбызды мындан ары уламакчыбыз. Биздин Акчы өркөндөгү калаасы, улан күндө өсүп жаткан канаты, алтын шаке көзүндөгү жакуттай, айдай күндө болуп барат карачы. Акчы, Акчы, күндө майрам, шат күн, сага бүткөн жарашык бары. Той, той, той болуп, береке мол болуп, сулуулашып улан кыздары, сулуулашып улан кыздары. Биздин Акчы болмок бейил борбору, кең дасторкон, майга толгон колдору. Биздин Акчы майрам шаары, кыр шаары, арт артынан уланышкан тойлору. Акчы, Акчы, күндө майрам, шат күн, сага бүткөн жарашыктары. Той, той, той болуп, береке мол болуп, сулуулашып улан кыздары. Бейжиңге барып, ошондо кытайларды багынтып. Сурап турган кезинде Кыяллык менен Коңурбай кыранды жаман алдады. Камы жок турган беренди айбалта менен жайлады. Шилиге балта тийгенде көзүң оттой жайнады. Кор болбогон баатырдын шору мындай кайнады. Жайлы буусу балтанын жарасы жаман силдеди. Каныкей канча кылса да эмдөөдөн пайда тийбеди. Оюн Манас, көк жалың о дүйнө жүзүн көр деми. Азасын күтүп ошондо ак калпак кыргыз көмдеди. Жаткалы күн түн алаштын шайы кетти Манастын. Дайынын айта кетели жатычу жайдын чаласын. Эчкиликтин эки чап эңиш тартып суу агат. Алсаң киши байкабайт, алды жагы кош кашат. Кашаттан таждың ойдурду 500 киши баткындай. Ичин абдан чоң кылды, топосун түндө тарттырды, сууну тетир бурдурду. Кайнардын кара көзүнө көр кастырды, ушуга эчкинин майын сызгырды, майга кышын бышырды. Эркектин майын сызгырды, аки ташын бышырды. Миң жан бу менен бүттү деп өрнөктөп муну жаздырды. Артык бул күн. Мурат ага. Жайкы чилде тамызда майы сызып карарат, кыштын күнкү тамызда тоңуп калып агарат. Муну мындай таштайлы, баатыр Манас көк жалдын эми жомогунан эй баштайлы. Эй, кайып көңүл үңкүргө, кайып болду Семетей, карада көзгөн илинбей, кайда экени билинбей, мына ошондо Гүлчоро амалын таппай дал болду, эки көздөн аккан жаш акыры ылдыйган болду, алтын жаак айбалта артык карма имерип, ороңутонун тумшугу сеңиринде ябам деп, оң бөйрөгүн таянып, ойлонмабам деп ыйлап, сол бөйрөгүн таянып, созолмабам деп ыйлап, өлөйүн деп өлө албай, өзүмдө сыгый албай, белеске чыккан карагат, бешелдетпей чорону, берен абам маладат, тазга конгон айлыңды, каткын абам, кан абам, таба албадым дайнымды, кеңге конгон айлыңды, окугун абам мүлкүмдү, сен таба албадым дайнымды, кагылайын кан абам, алтын жаак айбалтаң, кай каратпай ким айтайт, калың кыргыз көп аргын, капаланбай ким айтайт, айкырып кеткен жот иже, айгайлатпай ким тозот, азырым айрылып, ай караңгы түн болор, айлыгы жеке күн болор, окугун абам көрбөдүм, кырмыз менен жуудуруп, кымбат менен будуруп, кагылайын кан абам, эми өз колум менен көмөдүм эй. Кызыл Суу областы аталган Ак-Чий ауданы ушул кыргыздын маданияты боюнча мамлекет боюнча жакшы атактарды алып келген аудан. Буну эми манасчылар айылы Ак-Чийди, комузчулар айылы, бүркүтчүлөр айылы деген жакшы атактарды берип келишет. Ушул биз тарыхтан бери кыргыздын маданиятын, түпкү салт санаасын жакшы сактап келгенбиз, ары урпактан урпакка улантып, мына ушул Жусуп Мамайдай улуу аксакалдын чыкканы, манасчылардын чыкканы дагы ошо бекер эмес. Ушул өзүбүзчө жакшы бир маданият, жөрөлгө, жакшы салттуу келген элбиз. Ушу Жусуп Мамай, биз ойлойбуз, дүйнөнүн залкары болуп турган улуу аксакалыбыз. Ошонун артында туруп аткан ушул жалпы эл, жалпы коомчулук ушундай бир маданият сүйгөн эл болгондо, ошол Жусуп Мамай аксакалыбыз ушунчалык чыкты деп карайбыз биз. Жусуп Мамай жөнүндө сөз болуп калды. Кудай буюрса, мына быйыл 95 жаштын 94кө. 94кө чыгыптыр. Эми ушул улуу инсанды ээрчип, бүгүнкү күндө Ак-Чий ауданында канча манасчы бар? Биз Манасты кыргыздын түпкү рохунун туу чокусу деп атап келип атабыз. Ушул бизди ынтымакка чакырган, биздин рохубуз болуп аткан Манас кыргыздын бүт маданиятын, баардык нерселерин камтып аткан бир улуу эпоско деп ойлойбуз. Ошол эпосту мына Жусуп Мамай элге аксакалыбыз дүйнөгө таанытты, элге таанытты. Бул биз деле эмес, баягы дүйнөлүк кыргыздарда ушу негизи терең болуп, дагы ушул айыл чарбачылык райондорубузга чейин. Карапайым чарбачылар ушунчалык урпактан урпакка улантып айтып келген. Мына биздин одан да айтсак, ушунчалык бир негизге ээ да, ушундай бир жалпылыкка ээ, 6 жашар баладан 60 жашка абышка дейре ушул баардыгы Манас айтышат. Той торопо демейдеки даам сызган убакыттарда болсун, ошол элдин эрмеги болуп манасчылар мына ушул Манасты даңазалап, баягы туусун көтөрөт да. Ошол бир улуу дастан, улуу бир рох. Биз эми ушуну кантип бир улантабыз, кантип элге урпактан урпакка таратабыз дегенге биз аябай маани берип келдик. Болуп дагы ушул маданият боюнча эми биз манасчылар, комузчулар, бүркүтчүлөр деген ошол биздин маданиятыбызды аркалап келип аткан улуулардын урпактарга чейин тарай берсе экен деген үмүттө, ошол биз баштоочу мектептерге чейин Манас айтууга үйрөтүп, тиги балдарды Манас айтканга шыктандырып же болбогондо комузчулук боюнча класстарды ачып, тиги бүркүтчүлүк боюнча дагы ушунчалык маданияттарыбызды сактап келдик. Буларга эрекче маани берип, манасчыларга. Мына Жүсүп Мамай аксакал өзү эле тиги атайы менин артыман келаткан манасчы деп өзү атак берген 40 манасчы бар Акчийде. Ошондо 10 эрекче чыгаан манасчыбыз бар. Караңгы жагдайдан баңдоолу кагылып, согуштун сыры таанылып, баңдоолу укканда барсың атка жабылып, өйүзбө-өйүз эл толду, байрак сайып туу толду. Манжулардын эс кара каскасы найза колго алып, майданга чыга калыптыр. Көрө коюп Алмамбет Сарала менен Бурутту келде менен эми деп, осал картоодой чубагың, жоо бөрүсү чырагың. Ой, Алмамбет баатыр, кантесиң, бура тартып нетесиң? Сенден кийин мен калып кай мураска жетемин? Сенден кийин калганда талаада калар бекемин? Мага берген, Алмамбет, ажылдаган калкыңдын кай бир сырын ким билет? Нескара менен Мурунтан сыра кылыштым белгилеп, барайын, баатыр, мен ага, айтар сөзүм бар сага. 5 күндөн бери карата кирпик кагы бир мелбей, алактап жүрөк тынч бербей, ар шумдуктар көрүндү. Жакын көрүп турамын тирүүлүктөн өлүмдү. Өлүп кетсем не паада? Сенден кийин калганда ким алат мени сөөгүмдү? Калмактын калсам колунда, капак кылат башымда, бирден жулат чачымда, кескилеп кетет этимди, тилгилеп кетет бетимди. Айтпай бир кантип жашырам, алаке, гана сенден этимди? Эй, мен барайын, алаке, үзөңгүдөн буттайсам, көктекеден кыйшайсам, ала көргүн сөөгүмдү. Көп калтырган жерим бар, өкчам сенин көөнүңдү. Алмамбет анда кеп айтат, андай эмес деп айтат. Эске алган жакшың өлүмдү, ким билет көрөр өмүрдү. Кирпик ирмеп, көз жумбай, көөдөндө жаным бар турса, мен таштабайын сөөгүңдү. Сеникин алып мен чыгам, меникин алып ким чыгар? Кудай билет баарысын. Мен барайын, сен калгын. Өлүп кетсем не паада? Сөөгүмдү, чубак, сен алгын. Кыргыз белди баркын деп мактап, кытай эл калсын. Секирип чубак жалп берип, эски сайган немедей? О, кайсы кебиң, алаке, ойлобой акыл кенедей? Мен барамын алдыда, уруксат аба бер мага. Ушинтип жүрү бер, чубак. Бакайдан алды уруксат. Майданда турат нез кара торайгыр менен буластап. Бутатын басып бер, чубак, бура тартып кулактап. Оясыз кандын Алмамбет азыраак калып калыптыр. Бирөөсүнө айтар кеп: шыпшайдардан ок кушсам, бул дүйнөдөн көз жумсам, каптап кирсе кытайлар чабуул коюп кокустан, унутулуп калбайын, алынбай сөөгүм ушундан. Көөнүм тынар бир сөздү угуп кетсем деп турам. Кой десем, чубак, болбодуң, бастырбай жолум торгодуң. Ажал жетип, күн бүтүп, өлүп кетсең кокустан, эр жарагың алдында эрдик атым жоёюн. Кыяматка барганда пайгамбарлар астында мен сабынкер болоюн. Жалпы Акчий ауданы жөнүндө канча калкы бар, канча жери бар, деги эле Ала Тоо аймагы менен кайсыл өрөөндөр менен сиздер байланыштасыздар, чектешесиздер, ошол жөнүндө айтсаңыз. Акчий ауданы Кызыл Суу облусунда бир кичик одан, 16 000 квадрат чарчы метр аянтында, өзү 42 000 жан сан, ошонун ичинде 37 000 кыргыз, 86 пайызды курат. Беш ай, алты тиги айылдык өкмөтүбүз бар. Биздин негизги чек, Кыргызстан менен болгон чегибиз 370 километрдей. Негизи бул Ысык Көл областу, Нарын областу менен чектешпиз. Ушул тарыхтан бери карым каттоо, барды келдүүлөр болуп турган, биздин бедел ашуу деген жакшы тарыхтан бери келаткан атактуу ашуу бар. Бул дагы ошол эки элдин достугунун бир белгиси деп карайм мен. Мен ойлойм, ушунчалык карым каттоо болуу керек экен. Болбогондо бири бирибизди түшүнүү кемчил болуп калат экен. Кол кармашып, бири бирибизди чакырышып, коноктошуп, тууганчылап келип, барды келдилер болуп турса, бизде жакшылыктар боло берет экен деп ойлойм да. Сиздерди келиңиздер деп чакырам. Биздер да барып турсак деген жакшы ойлорубуз бар. Туугандарыбыз дагы Кыргызстанга барсак деп, тек гана ошол тууганчылыкты, баягы учугун улагыбыз келет да. Кызыл суулук туугандар, айткан ар бир Манасты жүрөгүмө сактадым, жүрөгүмдө каттадым. 10 миңи чыгып ырдаса, толкуп кетет экенсиң. Манас келип калгансып, коркуп кетет экенсиң. Сүрөн кылса кыйкырып, чочуп кетет экенсиң. Манас тирүү экен деп ойлоп кетет экенсиң. Кызыл сууга келгенде ойноп кетет экенсиң. Акчийдин сонун жерлерин бойлоп кетет экенсиң. Кантсе дагы, туугандар, алыс жака барбайын, убактының албайын. Кызыл сууда калкыма ийилип айтам саламды, кызыл туулук тууганга жүгүрүп айтам саламды, сулууларын көргөндө сүйүнүп айтам саламды. Кыска болсо болот, арман болду жүрөктө, айта турган сөзүм көп, дарман болду жүрөктө. Айланайын абалар, жанда турган балдаңар, Манасты дайым айткыла, Манасты эгер колдосо, ардак сөздү тапкыла. Манас менен дүйнөдө бүткүл элге жаккыла, Манас деген эпосту жүрөктө дайым баккыла. Жусуп ата бар экен, эгер болсо кемчилик, барып ага айткыла. Бүгүн барып көргөн соң, көңүлүмдү бөлгөн соң, кубанып эле турамын. Ошондуктан элиме Алла Таала Кудайдан жакшылыктын баарысын суранып эле турамын. Айланайын абалар, аман эсен болгула, Манасын колдоп турсундар багы, анда эмесе Манасты бир алакан чаап койгула.